Эмне, акпы, албастык стойканы. Аскер прокуратурасы тарабынан 86123 аскер бөлүгүнүн аскер кызматкерлерине карата офицер тарабынан күч колдонуу фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Башкы прокуратурадан билдиришкендей, кылмыш ишинин козголушуна 11-майда массалык маалымат каражаттарына жарыяланган зордук зомбулук фактысы жазылган видео тасма себеп болгон. Тергөө Бишкек гарнизонунун аскердик прокуратурасына тапшырылды. Тергөө иш чараларынын жыйынтыгы менен күнөөлүү адамдардын аракеттерине тиешелүү юридикалык баа берилээрин ведомстводон билдиришти. Тергөө иштерин ар тараптуу жана ыкчам жүргүзүүнүн алкагында жабыркаган аскер кызматкерлери аскердик прокуратурага жеткирилип, алардын катышуусунда зарыл болгон тергөө амалдары жүргүзүлүүдө, деп айтылат маалыматта.